Бизнестин түрүнө ыңгайлуу болгон 5,5 сотук жер аянты Дордой базарына жакын жерден шашылыш түрдө сатууга чыкты. Сатыла турган баасы 159 000 долларга бааланууда. Келип көрүп, жаккан болсо дагы, албетте, баалашып алсаңыздар болот. Сиздерге тагыраак дарегин айта турган болсок, ушул биз турган көчө Элебесов көчөсү, ылдый тарабы болсо объездной чоң трассасы болот, ал жака 500 метр аралыкта. Күн батыш тарабы болсо Келечек жаңы конушу, бул тарабынан Кербен базар, Дордой базар, Алкан базарына дагы кирсеңиздер болот. Күн чыгыш тарабынан Дордой автозапчасть болуп калат бул жак тарабы. Туугандар, көрдүңүздөр, көчөнүн бою, көчөлөрү дагы кенен. Эгерде бул жерге чоң бизнес помещение сала турган болсоңуздар, чоң унаа, фура дагы кенен кирип чыгат, көчөлөрү кенен. Суу, свети бар, баардык документтери так таза колдо. Участок тууралуу айта турган болсок, көчө тарабы 14,5 метр болсо, узунунан 37 метр болгон жер аянты. Азыркы учурда бул жагында тандыры, наабайканасы бар экен. Бул тарабында беш бөлмө квартирасы. Кааласаңыздар, ушунун ордуна дагы эки кабат, үч кабат кылып квартира салып койсоңуздар дагы болот. Төр тарабында болсо төрт бөлмө чоң үйү дагы бар, туугандар. Негизинен үйдүн дагы сөөктөрү таза экен, жакшы бир ремонт кылып койсоңуздар, сонун болот. Бул жер базарга жакын болгондугу үчүн, автозапчастька жакын болгондугу үчүн, туугандар, бизнестин түрүн, бизнес помещенияны каалагандай салсаңыздар болот. Кааласаңыздар, волейбольный зал салып коюңуздар, кааласаңыздар, бильярдный клуб салып койсоңуздар болот же болбосо автозапчасть саткан дүкөн, май алмаштыруучу жай, ушуга окшогон бизнес помещениялардын түрүн салсаңыздар болот. Участок туура төрт чарчы формада, туугандар. Мынакей, ушул Элебесов көчөсү, Элебесов 309 деп издеп кетсеңиздер, дал ушул сатыла турган участокко келесиздер. Кимде ким ээсин издеген болсо, экрандагы номерлерге түз эле чалып байланышсаңыздар болот. Сиздер менен Тез кабар болду. Лайктан басып, жакшы ой пикириңиздерди калтырып, видеону дос тууган тааныштарга, WhatsApp группаларга бөлүшүп коюңуздар.